Президент Садыр Жапаров Балыкчы шаарында этти кайра иштетүү боюнча облустагы ири ишкананын ачылышына катышты. Азык-түлүк коопсуздугун жүргүзүүнүн эл аралык стандарттарына ылайык курулган Дордой балыкчы заводу бир нөөмөттө миңден ашуун бодо жана майда малдын этин иштете алат. Өндүрүштүк кубаттуулугу жылына 14 000 тонна продукцияны түзөт. Бул жерде 100 ашык адам жумуш менен камсыз болот. Инвестициянын жалпы суммасы 6 млн АКШ долларын түзөт. Бул суманын жарымы Кыргыз-Россия өнүктүрүү фондунун насиясынын эсебинен каржыланган. Алдыда Ысык Көл, Нарын, Чүй областарында фермерлер Дордой балыкчы эт комбинатын чийки зат менен камсыздайт деп күтүлүүдө. Бул областардагы мал чарбачылыгы менен алектенген жарандарга чоң түрткү болуп, мал багуунун мааниси артат. Президент Садыр Жапаров Балыкчы шаарында этти кайра иштетүү боюнча облустагы ири ишкананын ачылышына катышты. Азык-түлүк коопсуздугун жүргүзүүнүн эл аралык стандарттарына ылайык курулган Дордой балыкчы заводу бир нөөмөттө миңден ашуун бодо жана майда малдын этин иштете алат. Өндүрүштүк кубаттуулугу жылына 14 000 тонна продукцияны түзөт. Бул жерде 100 ашык адам жумуш менен камсыз болот. Алдыда Ысык Көл, Нарын, Чүй областарында фермерлер Дордой балыкчы эт комбинатын чийки зат менен камсыздайт деп күтүлүүдө. Бул областардагы мал чарбачылыгы менен алектенген жарандарга чоң түрткү болуп, мал багуунун мааниси артат. Президент Садыр Жапаров бул жакта өндүрүлгөн продукциялар ички рыноктан сырткары тышка сатуунун көлөмүн дагы көбөйтө турганын баса белгиледи. Буга жараша өндүрүш ишканасын ачып жаткан ишкерлер эл аралык стандарттарга жооп берген сертификаттарга ветеринариялык лабораторияга да ээ болушу зарыл дейт мамлекет башчы. Балыкчы шаарына эт комбинатынын ачылышы чыны менен колдоого аларлык жаңылык. Себеби биз агрардык өлкөбүз, элибиздин көпчүлүк бөлүгү дыйканчылык, мал чарбачылыгы менен алектенет деп келгенибиз менен өндүргөн продукцияларыбыз чакан, аларды кайра иштетүүчү заводдордун саны чектелүү болуп, бул тармакты кластердик багытта өндүрүү жетишерлик колго алынбай келаткан эле. Буюрса, бул долбоор Кыргызстанда вертикалдуу интеграцияланган эт кластерин түзүү боюнча тармактык программанын ишке ашуусунун алгачкы кадамы болуп калмакчы. Урматтуу мекендештер, биз аймактар өнүксө өлкөбүз күчтөнөт деген принцип менен иш алып барып, жер жерлерде өндүрүштүн көлөмүн көбөйтүү, мал чарбасы менен алектенгендердин кирешесин арттыруу, жумуш орундарын камсыз кылуу менен эмгек миграциясын төмөндөтүү, жалпылап айтканда аймактардын социалдык экономикалык көйгөйлөрүн комплекстүү чечүү максатын көздөп келебиз.